Нарын облусунда 67 жаштагы аял коронавирустан каза болду. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында бейтап оорусун айтпай үйүндө жатып алган. Тийиштүү кызматтарга 5-июнда чалганда мобилдик бригада барып ооруканага алып келишкен. Абалы өтө оор болгондуктан 6-июнда Нарын облустук ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырылган. Кыргызстан боюнча коронавирус аныкталып, көз жумгандардын жалпы саны 23-кө жетти. Кыргызстанда 8-июнга карата коронавирус жуктурган 25 жаңы учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев билдирди. Сутка ичинде Бишкек шаарында 18, Чүй облусунда 7 коронавирус жуккан жаңы учур катталган. Жаңы учурлардын 2 сырттан келген, 13 байланышта болгондордун арасынан аныкталса, калган 10 учурдун вирус жуктурган булагы тактала элек. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 2032 адамга жетти. Джон Хопкинс атындагы университетинин системалуу изилдөө жана инжиниринг борборунун маалыматына караганда дүйнөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны 7 миллиондон ашты. Анын ичинен 402 миңден ашуун адам COVID-19 илдетин жеңип чыга албай каза болду. Ал эми 3 миллион 133 664 киши сакайып кетти. Вирус жуктуруп алгандар боюнча алдыңкы орунда дагы деле АКШ турат. Кошмо Штаттарда 1 миллион 941 978 киши коронавируска кабылып, 110 миңден ашуун бейтап көз жумду. Экинчи орунда Бразилия жуктургандар 691 958, каза болгондор 36 455. Үчүнчүдө Россия жуктургандар 467 073, каза болгондордун саны 5851 түздү. Дүйнөдө коронавирустан көз жумгандардын саны 400 миңден ашты. Учурда бул илдетке кабылгандардын саны Латын Америкасында, Индияда жана Индонезияда өсүп жатат. Бразилияда коронавирустан каза болгондордун саны 35 миңден ашты. Күн сайын миңдей адам жашоо менен кош айтышууда. Бул мамлекет коронавирустун жайылышуу боюнча дүйнөдө АКШ менен Орусиядан кийинки эле 3-чү орунда турат. Индияда инфекциядан жабыркагандардын саны 237 миңге чамалады. Коронавирус көбүнчө айыл жергесинде жайылууда. 1,3 миллиардтай калкы бар Индияда бүгүндөн тартып карантин чаралары жумшартылат. Ош шаарындагы 72 мечиттин ишмердүүлүгүнө байкоо жүргүзүлүп, андагы санитардык талаптардын сакталышына көзөмөл кылынат. Талапка жооп бербеген же аны сактабаган мечиттер жабылат. Бул маалыматты Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев брифингде билдирди. Биз Ош шаардык казыят менен сүйлөштүк. Ага ылайык, бардык мечиттер санитардык талаптарды сактап, антисептик беткаптар менен камсыз болууга тийиш. Намазга келгендер социалдык аралыкты сактап, мечитке беткапсыз киргизилбейт. Эгер мечиттерде санитар талаптары сакталбаса, биз аларды кайрадан жапканга аргасыз болобуз, деп билдирди Сарыбашев. Мындан тышкары Ошто учурдагы эпидемиологиялык кырдаал санитар талаптарды сактоонун зарылчылыгы тууралуу мечиттердин имамдарына да кошумча түшүндүрүштөрү жүргүзүлдү. Коронавируска каршы республика ыкчам штаб бүгүн 8-июндан тартып мечиттердин ишин жандандыруусуна уруксат берген. 15-июндан тартып Грекияга 29 өлкөнүн жарандары милдеттүү обсервациясыз эле кирип, эс алуу укугуна ээ болушту. Тизмеге кирген өлкөлөрдүн ичинде Орусия жок. Орус жарандары бир жумалык карантинден өткөн соң гана туристтик аймактарга кире алышат. Грекия коронавирустан эң аз жабыркаган өлкөлөрдүн бири. 10,7 миллиондон ашуун эли бар. Бул өлкөдө вирусту 3000 киши жуктурган. Ал эми 17 адам оорудан көз жумган. Бишкек шаарында айрым бала бакчалар иштебейт. Шаардык мэрдин маалыматына караганда номер 4-чү, номер 5-чи, 71-чи, 92-чи, 104-чү, 117-чи, 122-чи жана номер 185-чи бала бакчалар ишин жандандырган жок. Учурда анда жайкы оңдоо иштери жүрүүдө. Калган бала бакчалардын кызматкерлери COVID-19 вирусуна текшерилип, имараттары дезинфекцияланды. Бишкекте 87 муниципалдык бала бакча, 13 мекеме алдындагы жана 218 жеке менчик бала бакча бар. Мэрия жүргүзгөн мониторингке ылайык, жай мезгилинде бала бакчага 6000ге жакын бала барат жана 1600 кызматкер иштейт. Кечээ бала бакчанын 3 кызматкеринен коронавирус табылган. 7-июнда Кыргызстанга Аэрофлот авиакомпаниясы Москва Бишкек каттамы менен 460 кыргызстандык учуп келди. Алардын ичинен 68'и 2 жашка чыга элек балдар. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги кабарлады. Орусиядан кайткандардын тизмесин атайын комиссия түзүп жатат. Ал тизмеге кошууда кош бойлуу баласы бар аялдарга, майыптарга, ооруп жаткандарга, карыларга артыкчылык берилет. Ошондой эле пандемияга чейин Аэрофлоттун билетин сатып алып, бирок уча албай калгандар да эске алынат. Учуп келгендер Кыргызстанда обсервацияга алынды.
Ош шаарынан Новосибирсктен 204 кыргызстандык жаран, анын ичинде кичинекей балдар кайтарылды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Жарандар Сибир авиакомпаниясынын учагы менен учуп келди. Министрликтен билдиришкендей, жүргүнчүлөрдүн тизмеси кыргыз диаспора уюмдары менен биргеликте Россиянын Сибир, Ыраак, Чыгыш жана Түндүк аймактарында жашаган кыргызстандык жарандардын кайрылуулары боюнча түзүлгөн. Бул катта менен оор илдети бар, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, кичинекей балдар, кош бойлуулар, кар адамдар, жашоодо оор кырдаалга туш болгон жарандар кайтарылган. Ошондой эле Алтай аймагындагы Новосибирск, Омск, Кемеров жана Томск облустарындагы чет элдик административдик мыйзам бузууларды убактылуу кармоочу борборду болгон 16 жаран кайтарылган. Учуп келген жарандардын баары обсервацияга жаткырылды. 8 июнда Бишкекте блогер Сыдымановко өкүм чыгышы күтүлүүдө. Бул тууралуу Азаттыктын адвокаты Али Магеев билдирди. Анын айтуусунда бул күнү отурумда соттолуучуга акыркы сөз берилип, соңунда өкүм чыгаруу күтүлүүдө. 5 июндагы соттук териштирүүдө тараптар жарыш сөзгө чыккан. Ал күнү сотко журналисттер киргизилген эмес. Инстаграмда Сыдыман деген ат менен белгилүү блогер быйыл февраль айында өзүнүн баракчасы аркылуу түз эфирде Кыргызстандын айрым облустарына колдонулган сөздөрдү сындаган. Бул окуя коомчулукта кызуу талкууга алынган, кийин өзү жаңылганын мойнуна алып кечирим сураган. 18 февральда Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камалып, 28 февральда үй камагынан чыгарылган. Чүй облусунда бир жуманын ичинде 20 мас айдоочу кармалды. Бул тууралуу Чүй облусунун жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 1 июндан 7 июнга чейинки аралыкта инспекторлор тарабынан 2484 жол эрежесин бузуу фактысы аныкталган. Анын ичинен мас абалында унаа башкаруу 20, терезелери караңгылатылган унаа каражаттарын башкаруу 6, ылдамдыкты ашыруу 895, документтери жок унаа башкаруу 23, жалпысынан 48 автоунаа айып аянтчасына киргизилген. Камактан качып кеткен 50 жаштагы шектүү жаран Аламүдүн районунан кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ИЧ башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Эске салсак, буга чейин Бишкектин Ледин райондук номер 2 милиция бөлүмүндө кармалып турган 50 жаштагы Бакыт Турдубаев аттуу камактагы шектүү жаран качып кетип, ага издөө жарыяланган. Билдирмеге ылайык, камактан качкан кишини Чүй облустук ИЧ башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу жана Аламүдүн райондук ИЧ башкармалыгынын кызматкерлери 7 июнга караган түнү болжол менен саат 12:31 кармашкан. Шектүү аталган районго караштуу жаңы конуштардын биринен табылган. 3 июнь күнү Таласта 3-чү каналдын кеңсесин өрттөп кетишти. Бул тууралуу аталган телеканалдын жетекчиси Жанна Токтосунова билдирди. Анын айтымына караганда белгисиз адамдар телеканал жайгашкан кеңсенин айнегин кирпич менен сындырып, анын ичине атайын өрттөй турган суюктугу бар бөтөлкөнү өрттөп, ичине ыргытып жиберген. Талас шаардык ИЧ башкармалыгы окуя болгон жерде ыкчам тергөө кызматы иш алып барып жаткандыгын маалымдады. 3-чү канал Таласта 4 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген. Таджикистанда коронавирустун жайылышына каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб 15 июндан тартып базарларды, кийим дүкөндөрдүн, мейманканаларды жана суулук салондорун ачуу жөнүндө чечим кабыл алды. Тажик бийлиги өлкөдө эпидемиологиялык абал акырындык менен турукташып жатканын билдирүүдө. Ал арада дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Таджикистандагы өкүлү өлкө пандемиянын туу чокусуна али өтө элек деп эсептейт. COVID-19 вирусунун 2-чи толкуну башталышы толук мүмкүн. Республикалык штаб коомдук жайларда милдеттүү түрдө бет кап тагынуу керек деген талап койду. Тартип бузгандарга айыппул салынары эскертилди. Францияда шарап чыгаргандар ичимдиктен колду дезинфекциялаган бактерияга каршы гель жасай башташат. Бул тууралуу Известия басылмасы билдирди. Маалыматка ылайык, ичимдикти утилизациялоону евро биринде каржылайт. Мындай кадам ишкерлерге каатчылыктан чыгууга жардам берет. Пандемиядан улам ишкерликтин бул түрүнүн жумушу солгундай түшкөн. Өткөн жума күнү Франциянын арак шарап чыгарган 33 заводуна 2 миллион гектолитр ичимдиктин эталонго айлантып, андан колду дезинфекциялай турган антисептик жасоо үчүн керектүү жабдынын баары жеткирип берилген. Дистилляциядан алынган спирт фармацевтика тармагында гана эмес, косметика өндүрүшүндө да колдонулат деп айтылат маалыматта. Мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлипа Кондучалованын 100 жылдыгына карата Гүлипа Кондучалова жана кыргыз маданияты жумалыгы жарыяланды. Бул тууралуу Маданият, маалымат жана туризм министрлиги билдирди. Билдирмеге ылайык, мамлекеттик жана коомдук ишмер легендарлуу мурдагы маданият министри Гүлипа Кондучалованын туулганына 15 июнда 100 жыл толот. Министрлик Кондучалованын маарекеси мамлекеттик деңгээлде өткөрүлүүчү иш-чаралардын тизмесине киргенин айтып, бирок өлкөдөгү кырдаалдан улам чоң салтанат күзгө жылдырылып жатканын кошумчалады.
Борбор каланын жеңи шаянтында үйдө жана бакчада өстүрүүчү гүлдөрдүн көргөзмө жарманкеси өтүп жатат. Анда гүлдүн түрлөрүнөн тышкары гүл өстүрүүчү карапалар, жомок каармандарынын бакчага коюлчу сөлөкөттөрү жана багбанчылыкка керектүү товарлар да сатылууда. Көргөзмөдө гүл өстүрүүнү сүйгөндөр адистерден кеңеш алуу мүмкүнчүлүгү да түзүлгөн. Шаардык мэриянын маалыматына караганда гүл көргөзмөсү 15 июнга чейин өткөзүлөт.